Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр. Ноокаттын ушул Бостон айылынан сиздерге ушул Абсалам аканын короосунда бир Россиядан келген, алдыңыздарда турган ушул таңга көктүн сиздерге бир маалыматын жеткизүүгө келдик. Ат сатууга чыгып турат. Россиядан келиптир жаңы эле. Ат тууралуу Асатбек бир толугураак маалыматын берет. Анда сиздер менен чогуу көрөбүз. Асат, ассалому алейкум. Ассалому алейкум, Сайд. Ден соолук, иштериң жакшыбы? Жакшы, рахмат. Тынчсыңбы? Ооба, жакшы. Ат жаңы ат келиптир, а? Ооба, жаңы ат келди экен. 5 күн болду келгениге. Акбар кажынын аттары келип баштады. Ооба. Ошондо аттын жашы канча экен? Аттын жашы 6 жаш экен. 6 жаш. 5тен 6 кетти. 5тен 6га. Минип үйрөтүлгөнбү, Асат? Жок, минген эмес экен, уже ушу Россияда жүргөн. Айгырда жүргөн. Ооба. Ошондо основной айгырга алса болот экен ат да? Айгыр ишеничтүүбү? Эми минги кылып өргөтүп аке, чопсо ham болот, чуркайт булар. Чисто орловский. Орловскийдин таза кандуусунан. Жашы канча? 6 жаш. 6 жаш. Алты айттык, жашын айтып өттүк. Бою канча чыгат, Асат? Бою аке уровеньде 1,65ке чыгат. 65 чыгып берет, а? Ден соолугу баары жакшыбы? Жакшы, ден соолугу жакшы. Келип эми оозун угунат ат. Чарчактар чыкты эми аке. Эми дагы мындан ары эми тарбиядан бери үйрөтүш керек деген, а? Аттын ден соолугу жакшы. Каш кабагын бир көрсөтөлү сиздерге жакындан. Казыктары така көрө эле окшойт, а? Жок, така көрө элек эке бул. Мына, достор. Машалла, мына. Көрсөңүздөр болот. Юсуп балбан. Юсуп балбан бирок минип кое берет муну, а? Ооба, Юсуп балан сразу минет. Сразу минип кое берет да муну. Канчага коебуз эми мунун баасын? Аке, буну 3500 доллар коелу, жолу кетип беребиз аке. 3500 доллар, а? Кеми бар, соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Ооба. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот. Соодалашсаңыздар болот. Асат, соодаңы берсин экен. Майли. Жакшы клиенттер келсин иншалла. Достор, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар. Кеттик эми.